Баткен облусунда 587 ишкерге 484 миллион сом жеңилдетилген насия берилди. Финансы министрлиги 2023 жылдын 1 январына карата Баткен облусун жеңилдетилген каражылоо долбоору боюнча маалымат берди. Ага ылайык долбоордун алкагында Баткен облусунун 587 ишкердик субъектисине 484 миллион 63 миң сом суммасында жеңилдетилген кредит берилген. Насия 2022 жылдын ичинде коммерциялык банктардын финансы каражаттары тарабынан Баткен облусунун чек арага жакын жайгашкан калктуу коңуштарынын иш алып барган жеке адамдарга чакан жана орто бизнестин субъектилерине берилген деп айтылат маалыматта. Белгиленгендей, Баткен облусунун өнүктүрүү жана калкына мамлекеттик колдоо көрсөтүү максатында Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин Баткен облусун жеңилдетилген каржылоо долбоору бекитилген.